Биз эми сизге, урматтуу аким, биз сизге кайрылганыбыздын немеси ушу: азыр активисттер деп атасыңар. Төрт адам эле активист болобу? Ошону тактап элден сурабайсыңар, төрт адам активист болобу же көп адам болобу? Ошо төрт адамдын немеси менен келип, Жаңы текшерип, полный швеяны, баягы мектепти жабыш керек дейт. А берки тайындагы спортзалды эметеди, карап коюш керек, жардам берип коюш керек дейт. Ошондой мектепке жардам бербей, ошо спортзалга жардам бериш керекпи? Ошол жерде макулдап туруптур да, туру, туру деп. Бул спортзал, ошол жерден спорт кылып туруп, ошо төрт активист ошо уруп атат, ошо колунан балдарын уруп, ошол жерге саңгап келип атат. Бул активисттер эмес, бул бузукулар болот. Мына токтогондуктар барбы? Токтогондуктар болсо айтсын, активист ошолор десе, активисттер айтабыз сизге. Коркутуш керек болсо, коркутуп аласыз эле, биз да коркутуп элебиз. Мыйзам чегинде деп атат аким. Мыйзам чегинде болбойт. Ошо төрт активист жетитасын жалда болгондо коркутуп алган, ошо залда, жардам бере турган залыңарда. Анан кийин келип сени коркутуп атат, үстүңө заявление жазабыз деп атат. Ошондо, урматтуу аким, мынабу ошо келген боюнча ушундай кылып, бул буяка жардам берип, бир тараптуу болуп, эмне себептен ошол жерде Жаңы жашап аткан элди чакырып, эл башы бар, айыл башы бар, ошолорду чыгарып, мына туурабы, мына канчалык зыян, канчалык пайда дебестен, биз сүйлөдүк ошол жерде, ошолорду чыгарбастан только бир тараптуу тартып кетти. Ошого мыйзам барбы? Урматтуу жолдоштор, мындай, мына эме, Кенжебек Акматович, могу жерде официально айтылды, протоколго жазып атасыңарбы, Учкун Муратович? Мындай, биздин райондо мен чечкиндер айтайын, тартип болуш керек. Эми жанагы сиз айтканыңыз туура болсо, мына көрсөтмөнү бериңиз. РОВД эртеңден баштап иш алып барат, райондук ички иштер бөлүмү. Ким элди бузуп, ошол жерде туура эмес ишти, сиз айткандай көргөзүп, кыймыл аракети туура эмес болуп атса, жоопко мыйзам чегинде тартылыш керек. Ким болбосун, ким болбосун. Урматтуу жолдоштор, мен сиздерден бир эле нерсени суранам. Давайте биз айылыбыздын ынтымагын кармайбыз десек, районубуздун ынтымагын кармайлы десек, өнүгөлү, өсөлү десек, бүт баары ынтымакка байланыштуу болот, бүт баары тартипке байланат. Мен айтып коеюн, мен пока райондук жетекчи болуп иштеп атканга чейин мына мындай болгон көрүнүштөр, мына бул жараныбыз айткандай, мына үкөм айткандай көрүнүштөр, ушундай болгон нерселер болсо, мен кулак чапырып эле кетип калбайм. Ошондой болсо, эртең мына райондук ички иштер бөлүмү иш алып барып, эгер ошондой тартипсиздиктер болуп атса, мыйзам чегинде анда карагыла. Бул бир. Экинчиси, баардык курулган нерселердин баары инвестиция аркылуу курулабы, бюджет аркылуу курулабы, бул аркылуу курулабы, туура. Бүт баары долбоор, бүт баары эме менен жер аныкталып, бүт баары трансформацияланып, ошондой курулуш керек. Курулган нерсени бузабыз деген нерсе болбош керек. Курулган нерсе. Факт, что ал муниципалдык башкарууда же болбосо арендада, мыйзам менен арендалык оперативдик башкарууда болуш керек. Бүт баардыгына көзөмөл муниципалдык орган жүргүзүш керек. Тактап айтканда, айыл өкмөтү. Мен биринчи жолу жана акыркы жолу угайын, жолдоштор, эгерде ушундайлар болсо, биз кескин түрдө чара көрөбүз. Туурабы? Мыйзам бузгандарга, анан бүлүнгөн нерсени, эме болгон нерсени бүлүнтөм дегенде. Только бир нерсе, бүт баардыгы мыйзам ченемдүү муниципалдык башкарууда көзөмөлдө болуш керек. Анан жанагы тартипсиздер боюнча иш алып барыңыздар. Ушул маселе боюнча мен кичине айтып коеюн. Бул спортзал айыл өкмөтүнөн өзүлөрү билесе токтотулган жок. Бул фонд тарабынан токтотулду. Сиз туура айттыңыз, бузгунчуларды туруп, мен сизге айтайынчы, бузгунчулардын иши далилдендими, ушулар үстүнөн чара көрбөйсүз туураланат. Себеби бизди да иштетет, иштешке жол коюп атат. Ар күнү ошол. Бир вопрос менен кайрылды, ал иш ар бир документтери мыйзамдуу чыкты. Мыйзамдуу чыккандан кийин алга дагы чара көрүлүш керек. Себеби мыйзамдуу чыкпаса, биз жооп берели. Эгер мыйзамдуу чыкса, бул төмөттөн кайрылып туруп, бир элди изичукулу уюштуруп келип берге, башка жака кайрылган боюнча аларга да чара көрүлүш керек. Себеби муну айыл өкмөткө, мамлекеттик кызматкерде иштешке шарт түзүлүш керек. Бир тараптуу болуп калды, туура айтыпты. Бизди да бир поддержка кылadigan бир күч болуш керек. Сизден суранам, ушу далилданбадыбы, аркасынан көрүлүп туруп, ага да чара көрүлсүн. Себеби айыл өкмөткө бизге инвестиция келгени жакшы, бул президентимиздин талабы. Бизге инвестиция келип турса, биз бул жак бизге айыл өкмөт комиссия түзүп, рейд алып барып токтоткон жок. Муну баардыгы билет. Сабабы бул облус тарабынан рейд уюштурулду. Биз да өзүбүз да билгенибиз жок ушул боюнча. Мен дагы ушу элдин атынан, өзүмдүн коллективим атынан суранам, ушундай баягы элди уюштуруп, болбогон ишке өзүнүн кызыкчылыгы үчүн уюштуруп туруп, айыл өкмөттүн ишиге тоскоолдук кылып, айыл өкмөткө инвестиция келеткенге тоскоолдук кылып атууларды үстүнөн да чара көрүп беришиңизди суранам. Фамилияттар жазып бер. Биздин билишибиз боюнча сизди коркутуп алдыбы? Биздин билишибиз боюнча сизди коркутуп алыптыр. Сиз иштеген кыла албай атат деп. Мамыр ака, сиз иштесеңиз, эгер төрт адам сизди келип коркутса, сиздин артыңызда мына Жаңы-Арбанын эли бар. Төрт адам келип сизге закон жазып бербейт ордо отуруп. Бул жерде таза иштеш керек. Анан төрт адам келип сен мындай кыл десе, кылганыңыз туура эмес. Эч кимден коркпош керек. Закон менен иштеш керек. Мындай жолдоштор. Азыр ушул маселелер каралып, анан башка өмөлөр каралбай албасын, суроолор, маселелерчи. Себеби биз азыр мына 1 саат дагы 1 сааттай сиздер менен дагы жыйын курабыз. Ошон үчүн башка нерселер, күнүмдүк маселелер да калып калбасын да. Болушунча берилген суроолорду жергиликтүү деңгээлдеги маселелерди биз ошого чечкенге аракет кылалы. Ошон үчүн жергиликтүү бийликпиз, туурабы? Анан мен түшүнбөйм да, сиз мына райондук мына сизди коркутуп аткан адамдар болсо, сизге келип аткан адамдар болсо, мени күтүп отурбастан эле мына билдирип бериңиз. Сиз муниципалдык органдын жетекчисисиз, туурабы? Бериңиз, сразу эме кылат, иш козгойт бул эгерде такталса. Анан экинчи жолдоштор, мен баарыңыздарды жекелем эмес, баардык айыл өкмөттөргө барганда ушинтип атам. Давайте мындай да, бизде мындай неме бар экен да. Мисалы үчүн бул көрүнүш гана эмес, бул көрүнүш гана эмес. Башка нерселердечи мындай пикир келишпей атып, кошуна колоң менен уруша кетсе, анан мага чейин келишет. Эмне болду десем, ошол машинамды өткөзбөй койду. Шагыл төгөйүн десем, кошунам ар жактан келди. Ар жактан барайын десем, башка үйлөр турат. Анан мен кечкурун келип эшикти алда төксөм, мен эшикке чыксам сабап салды дейт. Мына ушундай көрүнүш бар да. Бирок коңшу Юсупбаев өкмөтүндө болгон окуя да. Мен айттым, хорошо дедим, мага келип кайрылып турсуз. Мен мындайды сразу чыгарып деп, эмеге тийиштүү укук коргоо органдарына берсем, кайра келишип алдык эле деп, 2-3 күндөн кийин келиптир. Келишип алдык эле, болду, аны тийбей эле коңуз үчүн мен кечирдим, ал менден кечирим сурады, дарылар менен акча берейин деди. Андай болбосун. Бизге кайрылдыңыздарбы? Мына мен баарыңыздарды чакырам. Бизге кайрылдыңыздарбы? Андан кайра келип алып кечирдим. Андай мындай болбосун. Ким гана болбосун мыйзам чегинде кол көтөрдүбү бирөөгө, же коркуттубу, же туура эмес иш кылдыбы, болду. Ара түшпөгүлө эртеси. Мага чейин келгенде значит ара түшүш керек. Туурабы? Тартипке чакырышыбыз керек, мыйзам алдында жооп бериш керек. Бул бир. Анан баарыңыздардан эле суранам. Суранам, мен жана айттым эле. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Ынтымак бар жерде ийгилик бар. Ошон үчүн баарыбыз мына ынтымакты сактайлы, өзүбүз мыйзам бузбайлы. И башка бирөөлөр бузуп аткан болсо, аларды олтурбайлы. Ошон үчүн ушул эмелерди айтарым, урматтуу жолдоштор, давайте билген нерселер болсо, жат көрүнүштөр, туура эмес көрүнүштөр болсо айткыла, келгиле, бергиле. Анан эме ким Мамыржан Насырович, ким эме робот турат, акцияны айтып, эгер андай эле болсо, сиз мага эмес, я беребиз. Биз бул боюнча бизди айыл өкмөткө эч ким коркутуп келген жок, коркута албайт да. Просто так мен айтканым, башка жерлерге кайрылып туруп, ошолордун рейдтери боюнча бизге ишке тоскоолдук болот. Мен ошол маселеде айттым. Бизди бирөө коркутуп келсе, биз тийиштүү органдарга кайрылабыз сразу. Tashqari to'g'ri kamchilik va shuncha narsa bo'lganda kamchilik bo'ladi. Chasni qilgandan keyin ichini ko'rsa, jihozi juda chiroyli, оформление si juda chiroyli maktabda. Shuni aytib, meni qilgan mehnatim yo'qmi? Bitta rahmat aytib qo'ymaysizmi desam, shu zamlamamiz gubernator rahmat demayapti shu ayolga. Chakana mehnat qilishmabdi shu yerda odamlar. Bu nimaga endi bular bo'linishyapti? Bolalarni aytmoqchi, faqat shu to'rtta aktivistni odamlarni gapirtiryaptimi? Bu yoqda ham olinglar, nima til. Telefonga desa, olishmayapti. Qancha qilgan ish. Yaxshi ishlarni, mana Ramazon aytgani singari, shuncha vaqtdan beri mana hamma Rossiyadan telefon qilishadi. Mana nimada, Qorasuvda qudalarimiz bor, O'shdan quda. Aravon zo'r bo'lib qoldi, aravon zo'r bo'lib qoldi dedi. Bitta kechagi narsa bo'yicha Allanov ayol hukumati, nima aytmoqchi, minusga kirib ketib qoldi bolalar. To'g'ri tushunadi, sizlardan iltimos qilaman. Shu chiqarganlarni, shu aktivistlar 4ta 5ta kelganlarni javob bersin. Hozir bu yerga kelgan el, bu yerga kelgan el. Hali ishi boshlandi. Hali hammasini hali ishi bor. Yarmi chek bo'yicha yugurib kelishdi. Yarmi kechagi YouTube'dagi narsalar bo'yicha yugurib kelishdi. Bularni ishlashga qo'yaylik, intifoq bo'laylik, mahalla-mahalla bo'linmaylik. Mana biz Yottag'oy, Qoryontoq, mana Patar ko'cha, Beshkaram, Chorvoqni hech kimni kirgizmayman deyapsizlar. Majburiy bitta ikkitadan olib kirgizyapti. Hozir bu kelgan elni ko'pi meni fikrim bo'yicha yer chek bo'larmikin deb kelgan joyni bu yerda. Bunaqa to'paran deb kelgan yo'q. Zachi chiroyli bo'lib ketadi biz amir hukumatimiz. Mana bitta ana shu kechagi reyd bo'yicha bolalar aytmoqchi, 4ta 5ta aktivist bo'yicha minusga kirib ketdi. Hozir yer bersin bizga. Bularni ishlashga tep qo'yaylik. Nima, O'rozali akasi o'g'li bo'lsa ishlash mumkin emasmi? Hafizxon degan tanimayman. Ishlashi mumkin emasmi? Bu bola qorovul bo'libmi, yo usta bo'libmi? Ishlanadimi, bog'chada, maktabda ishlashga haqqi yo'qmi bular? Boshqa odamlar kelib ishlasin. Bizga undan ko'ra talamiz ishini qilaylik, dehqonchiligimizni qilaylik. Mana qolgan ishlarni o'g'laylik. Chek bersin. Kelinlar, hali bitta mulla akamiz aytgan o'tgan majlisda. Tog'ni chayani chaqqandan ko'ra uyda chayani chaqqan yomon degan. Chayanlar chaqyapti hammamizni. Shuncha yerni bersin. Boshqalar aytmoqchi, ukalarim aytmoqchi, shu aktivistlarni javobga bersin. To'g'ri ishlasin. Bir ikkitasi qo'rqitib, hali chek bo'yicha ham har xil gap so'z bo'lib ketyapti. Mezon bo'yicha qilsin, hukumatimizni ishlashga yo'l qo'yib, cheklarimizni berib, hammamiz tinchib o'tiraylik. Жаныкуловдун төрт эле бузуку адам бар. Ошо ол Пакталат айылында жашайт. Ошолордун сөзү менен эле келип ушунча элди тополоң кылып, бул мыйзамсыз келди бул. Бир жак тараптуу болуп келди. Ол бизди чакырыш керек. Биз ошо Жаңы-Алан айылында шевия курулган. Аны текшерип, буну айыл өкмөткө өткөрүп бериш керек. Мындай деп. А ондай болсо Семен айыл өкмөткө өткөрүп берсин. Айыл өкмөттөн неме арендага алгандан 49 жыл. Ол каалагандай иштетет, каалаган адамды коюшка акы бар. А Жаныкулов келип эле ушуга бер десе берип коебу. Ошондой закондо бар экен, Жаныкуловдун өзү келиши мыйзамсыз болсо керек. Мен толук билбедим, бирок ошо төртөө менен келгени дагы туура эмес. Ошол жерде биз жашайбыз. Айыл башы бар, эл башы бар. Анан ошончо эл бар. 300 канча түтүн эл бар да, ошолордон сурап бул туура эмес иш кылып атабы? Ошо мына Нурбаевдер өзү ээлеп алдыбы, басып алдыбы деш керек эле. Бул ондай кан жок. А биз сүйлөдүк, балдар сүйлөдү, олорду чыгарбастан бул өзүнүн немесин чыгарды. Чыгарыптыр. Анан биз кийин аркадан чыгардык, ол немеси жок. Бирок комментарияда баягы укканыңардай бардыгы зор, жакшы келсин, олар бардыгы сүйлөшүлгөн. Эл буну чыныгы жүзүнү билбей атат. Бу чыныгы жүзүнү ошо кайерге, кайсы айыл өкмөткө барса, ошо айыл өкмөттөгүлөр билет. Бу Жаныкуловдун туура маалыматпы, жалганбы? Ушуну мына президентибиз Садыр Жапаров билип, ушуну билип атат экен, билбей атат экен. Булар президенттин указы менен неме биз келип атабыз, ушундай деп атат. Бул кандай болду? Биздин айыл өкмөттөн келип коркутуп, биз президент, анан президенттен кийин губернатор, губернатордон аким, акимден кийин айыл өкмөт болуш керек. Силер бизге каршылык кылдыңар. Баягы зам Акирам деген зам айыл өкмөттү кече алды иштен. Ошо тууралуу. Бизге каршы сүйлөдүңөр. Биз мындай оюн кылып атканыбызда силер бизге бузукулук, тоскунчулук кылды. Ушуну кылбаш керек эле деп мына немени чакырып Ошко апарып. Ошондой деп буну кече алды. Ошо низамдуу болобу? Ушуну бир элдер баардыгы кол чаап атат. Ушу туурабы, туура эмеспи? Бу ошо келип алыш керекпи? Кандай? Азыр биз ошону Акирамды кайра ордуна коюп бериш суранабыз. Биз бүгүн ошого келдик, Жаңы-Алан, Пакталат эли ушу баардыгы. Төрт эле активист деп атат. Активист эмес олар. Олар бузукулар. Ошо Пакталатта эми эл бар да. Ошонун эл башчысы бар бизге окшогон. Журт башчысы бар. Ошолор келип арызданбайт. Олордун тили өтпөйт. Ошо төртөө баягы спорт залды өнүктүрүп бергиле деп кетти. А мектепти жапкыла деп кетти. Бирок ошо келип кайрадан суранабыз, ошо Жаныкуловчу мектепти тартсын, арка жагын өтүп тартып көрсүн. А силер дагы аз болсо барып тарткызабыз. Көргүлө, мектепти жол жак жакшына, аркасын көрсөң мышык ыйлай турган, көчүп кеткен. Ошолорду оңдоп отурбас, ошолорду көрбөстөн бул Только бир жактуу болуп кетти да. Эгер айыбын коюп айтса, айтсын. Мына Нурбаев деп, Нурбаев бир жер сатып жүргөн болсо, ошол жерде баардык эл билет. Жер саткандарды баардыгын билип эле айтып эле жүрүшөт. Нурбаев тууралуу ким билсе, жер саткан болсо, айтсын. Мени сатып же өзүнө өздөштүрүп алса, туугандарын биз тааныйбыз, билсин мени. Мен эч ким эмесмин олорго. Мен элден чыкканмын, мен жаштардын лидеримин. Ошо жаштардын сөзү, мен өзүмдүн талабым эмес же болбосо булардын илешкен жерим жок. Мен эчтекеге мен илешкен жерим жок. Булар же өкүл ата, же өкүл эне деп, ондойум жок. Мен таза элдин эмеси боюнча айтам. Ушу Жаныкулов боюнча бизге, Садыр Жапаровго ушу эгер не болсо, кайрылуу болуп келсин, сөзсүз карап берсин. Инвестор келген, инвесторлорду мындай кылыш керек, өнүктүрүш керек дейт, бирок кайра инвесторлор качып атат. Азыр мына бизге швейный фабрика түшкөн, ошого футболкалардын алдына печать баса турган келиш керек эле. Мына кечеги видеодон кийин олар азыр айтышып атат, арызданып атат. Азыр олар бияка келе албай атат. Эмнеге дегенде, ошонун адамдары, бул ошонун үкалары, акалары деп келе албады. Келип ошо өздөрүнүн оюн айта албады. Ошо печать берген жок, биз бара албайбыз, уже силер немеде турат экенсиңер, жабылыш ыктымалында турат экенсиңер, ошон үчүн биз ойлонуп көрөбүз, муну дагы бир карап көрөбүз деген жерлер бар. Бул бизге пайда эмес, зыян келтирди. Ол бир туалет салып берсин. Оштун жолу узак, билесиңер, туалет жок, камышка кирет баардыгы. Ошол Жаныкул бир туалет салып берип туруп анан элине, анан кийин сүйлөсүн мындай ондой деп. Бул биздин айыл өкмөтү орун басарын иштен алып коюшка мунун акы жок, мен ошентип ойлоймун. Анан ошол иштен алынган жетекчилердин ишин сиз кандай баалайсыз, кандай иштеген? Ол ошо биздин жетекчинин орун басары, жетекчибиз жаңы эле болду. Орун басары жакшы иштеген, жакшы иштеп, өзбек киши, 10 жылдын ашык иштеген. Азыр жөн эле бир канчанчы жылкы немеси хам жетпейт, жаш баланы коюп койду. Стажы хам жетпейт, эми жашы жетиши мүмкүн, а бирок стажы жетпейт, ошону коюп койду. Эгер ошо стажы жетип неме болгон болсо, мыйзамдуу болсо, койсун ошону. Бирок бизге ошо Акрамды коюп берсин, ошол ишти алып барат. Азыр эми эле ошо зам айыл өкмөт баардык ишти ошол алып барат. Ол көп жылдан бери иштеп, стажы көп онун. Мына Алаган районунда башка адамды койсо, ошол адам да иштей албайт. Туура, өзбек, бирок биз өзбек, кыргыз деп бөлүнбөйбүз, бизге жакшы иштеген адам керек. А мындай кылып бөлүп, анан кийин онукуну келип турлап мындаган туура эмес. Мынабу азыр айыл өкмөттү, айыл башчыбызды коркутуп алган. Мисалы, бир коло эл келсе... Ким коркутуп алган? Ошо баягы төрттө бузуку. Ошол биздин неме талабыбызды өткөрбөйт, ошолордун талабы өтөт, ошолордуку орундалат. Немеге ошону мына мыйзам чегинде караса болбойбу? Ого кайра мына Жаныкулов келип, Жаныкулов дагы ошолор тарап болуп, ошонун сөзүн айтып атат. Бул ошо адамдар азыр баардыгы жакшы аса мактап атат да. Бирок адамдар, мен айтып коеюн, силер ичин ачып көргүлө. Ошо кайсы айыл өкмөткө барган болсо, ошол айыл өкмөт билет, ичи өткөн иштаны билет дегендей, ошо ар кимдин өзүнүн айылы билет. О бияктагылар билбейт аны. Ошону жакшы түшүнүп алгыла, менин немем ушундай. А Нурбаев боюнча эмне деп айта аласыз? Мен Нурбаев боюнча, Нурбаев бар жокту кылды да. Ал кылбай унчукпай жатса, оны эч ким чукулабайт экен. Кылган сайын көрүнө берет экен, ичи күйөө, билбейм, ошону чукулай берет экен да. Нурбаев эми мактаныч келбей, өзү эл билет. Ошо чоңдор дагы билет. Кылган. Не кылганын мен айтышым кереги жок, бирок кылган да. Мына аким, башка губернатордон жакшыраак кылган. Арабанга дагы любой жерге кылган. Мачи, сач эч неме кылбады. Детсад, жетимканаларды салды. Анан ошол адам өзүнө бир сот жер албады. Мына туугандарын билебиз. Ошол туугандарын терештирген адам ушу кайсы тууганында канча гектар жер бар экенин сүрүштүрүп, каерде магазини бар экенин сүрүштүрүп алсын. Сүрүштүрүп, анан кийин жазсын. Ошо Жаныкулов дагы, Жаныкулов, сен дагы бир сүрүштүр, кара, бир тараптуу болбо. Сен элди бузуку кылып, биз уруштуруп кетти. Мына үйүңөрдү өрттөйм дегиче барды адамдар. Жаштар ошондой экен да. Биздин айылга келип эле булар немени алып келген, ныдырысты алып келип тартып, суу чыкпай да бир нерселер деп провокация кылып, биздин бир Онтой деген жер, ошол жерге пул таркатып, булар. Ошолор чыгып сүйлөп, биз ушундай, биз мындай болдук деп. Жалган маалымат берген. Ошону да элдер, о, зор, молодец дешкен да, бирок буга ушу мамлекет ушундай Садыр Жапаров ушуга жол ачып берди да. Садыр Жапаров ушуга чоңдон чоң жол ачып берди. Азыр кайсы айыл өкмөткө келсе, Садыр Жапаровдун буйругу, губернатордун буйругу менен келдим, арыз түштү деп эч ким кыңдай албайт экен. Мынабу айыл өкмөттө иштегендер эч ким туруп берет экен. Жөн эле өлгөн жыландай болуп туруп берет экен, калганы анан бүтө берет экен. А бияктагы эл сүйлөгөнүн сүйлөтпөйт экен булар. Чыгарбайт экен, сүйлөй кыркып туруп өзүнүкүн чыгарып коюп атат. Ону билбейм, ол билбейм, жерби же Жалал аканын чукулай берет да. Ону тааныймын, жазып бердим, ошо немелер Салай. Укасы Мухаммед, ака укалар, төрт ака ука бар. Бул жерде ашыкча жок. Ошол эле. Аларга кандай эмне арыз менен күч органдарына кайрылдыңыздарбы, кандай кылдыңыздар? Биз кайрылдык. Кайрылсак, мыйзамдуу болуп атат да. Прокурордо иштегени дагы ошо, дагы бир жерде иштегени дагы ошолордун таанышы экен. Баардыгы ошондой болуп атат. Бунун үстүндө дагы чоңдор бар да. Бул төртөө эле мындай эмес. Мунун үстүндө чоңдор бар. Ошолорду териштирип, мен ошо Садыр Жапаровго кайрылат элем. Ошо чоңдорун таап, ушу элди бузуп аткан бул көп мындай немени карасаңар, ушу мына биздин милицияканаларда дагы бар. Ошо олар келип провокация кылганы, 200 адам, 300 адам барып бастырып, элди тополоң кылып саат 3тө. Ошондой кылгандары бар. Ошону бул төртөө кыла албайт. О чоңдор бар. Чоңдордун аттарын өздөрү билет, каяктык экенин билет, баардыгы сүрүштө чыгат. Кошумчалай тургандар барбы? Бар. Ошол Жаныкулов Данияр зам губернатор боюнча келип ошол төрт адамды ээрчитип барып, биз тактадык, чындыгында ушундай экен деп кетти, видеону чыгарды. Бирок бул жерде бир тараптуу чыгарды. Жана айтып аткан интернат боюнча интернаттын директоруна кирген ошол төрт адам, азыр айтып аткан төрт адам кирип, интернаттын балдары сыртка чыкпасын дейт, забордон чыкпасын дейт. Интернаттын азыр ичиндеги жерге спортзал курулбасын деп атат. Ондо интернаттын балдары каерде ойнойт, кайсы спортзалга чыгат, кайсы аянтчада ойнойт, же интернаттын балдарына мыйзам башкачабы? Сиздин талабыңыз эмне болуп ушунда? Менин талабым, интернаттын балдары ошо сырттагы площадка чыгып ойной берсин. Мүмкүн болсо ошо ичиндеги жерди спортзалга чечип берсин. Фонд салып берем деп атат. Сиздин Нурбаевка кандай тууганчылыгыңыз бар? Нурбаевка коюлган айыптоолор негиздүү деп ойлойсузбу? Мен эч кандай тууганчылыгым жок. Бул жөн эле кароолоо болуп атат. Максаты неме экенин билбейм. Бирок ушундай аркасынан куугунтук дейбизби же чукуламай дейбизби, ошондой болуп атат. Балдар интернатта экен, балдар чыгып стадионго ойнойт десе ойнотпой калат дейм. Жыйындачы. Значит, тартипке чакырып туруп иш алып барсаңыз бул боюнча. Хорошо? Жазып алып туруп, жазып алып туруп. Мына мен айтып атам, сиздерден угуп атам жыйында. Айтып атам. Хорошо? Мен жабылчы. Сиз жазып алдыңыз, бирок участковый. Мындай көрүнүштөрдү тартипке салыш керек, ол ушундай да. Маселечи. Так, анан эме жолдоштор, бул жолдоштор. Эме бери караңыздар, эме Кудай буюрса да. Акрам ажы кайра кайтып келеби? Акрам ажы кайра кайтып келеби ордуна же бул керекпи? Тартипти сактайлы. Анан мындай тигини мындай кыла албай. Кечеги мурдагы арыз жазып бериптир. Өзүнүн неме менен кетем деп өзү айтып кетти. Кетти. Кайсы мыйзам боюнча аны аким дайындабайт. Аэропорттор дайындайт. Аэропорттор коет. Анан арыз жазганда ар бир адамдын, ар бир жарандын өзүнүн укугу. Туурабы? Мына муну белгилеп коюш керек. Ушунча жыл иштеп жүрмүн, ушундай болуп мен жеке көргөн жокмун аны. Ушунча жыл иштеп жүрдүм, рахмат. Мен дагы бир жерге керем кийип барат го деп кетти. Туурабы? Арызын таштап кетти. Ушул. Ушундай да. Анан эми бул жерден арызын бериш керек. Ар бир нерсеге учубуз кур эмес. Бир кадр кетсе экинчи кадр чыгат дегенде. Акрам ажы дагы убагында жакшы иштеген, жакшы иштеп, жакшы ийгиликтер жараткан. Бирок ушунча жыл иштеп, чечим ушул деп жолдоштор. Мына муну ачык эле айтам, чечим ушул деп арыз жазып. Урматтуу элбек сүйлөп коеюн. Акеларым, укалар, эжелер, силерден сураныч. Анда трагедия бул маселени ала койгула. Себеби Акрам ажы жакшы бала. Аны сакташ менин ишим. Аны элден сакташ, проблемалардан сакташ, башка иштерден сакташ менин ишим. Акрам ажы боюнча менин өзүмдүн башка программам бар. Акрам ажынын келечеги кең. Ол силер ойлогон нерсе жок бу жерде. Биз буну өзүбүз чечебиз. Акрам ажыны мен да чакырып, аким да чакырып туруп, иштен кетесиң деген сөз жок. Мына өзү турат. Өзү келип, ситуацияны көрүп, үйрөнүп туруп, кичине мен эс алайын, чарчады туура. Ар түрдүү маселе боюнча 8 жылдан бери Жалал ажынын алдында иштеди. Бара жок телевидениеге барганда ушу болду, разборга дагы барганда ушу болду, кичине чарчады. Кичине дем берабыз ушуга чейин. Башка бу активист, бул башка вопрос. Силерден сураныч, Акрам ажыны мага кое бергиле, мен өзүм чечем. Бу жерде ордуна башка жерден эл келген жок. Биз өзүбүздүн ичибизден Пахта-Абадтан Пираты Торгунбек деген бала ишке. 95-жылкы бала. Бир жыл иштеп турган, бир жыл стаждан. Бул баланын 5 жыл стажы бар. Болбол. Бизге резервден өзгенен бир военныйды коюп келеткен, бизди өзүбүздөн койдук. Жок, бизге ошо өзгенен бир военный келип зам болуш керек эле. Силер туура түшүнгүлө. Муну мен чечем муну. Бул Пиратовдун 5 жыл стажы бар, жакшы бала, бардыгы менен тең бала иштей берет. Ушинтип алып суроо бербейбиз, я? Тынчтыкты сактайлы. Урматтуу аким, урматтуу айыл, урматтуу элдер, бул сиз айтып аткан жок нерсе. Акимдин каалоосу эмес бул. Бул Жаныкуловдун каалоосу. Элди алдабастан, силер элди алдабастан туура иштешиңер керек. А силер Жаныкуловго чакырдыбы? Айт берди. Чакырдыбы? Чакырды. Угуп туруң, Просто чакырды. Ооба, чакырып туруп, мен ошондо шарт алып таштайсың. Ошондо Жаныкуловдун немеси, онун ошо 8 жыл менен иштеп туруп, анан кийин чыгып кетеби. Одан башка ошол жаш балдар, жаш балабы? Ошо жаш баланын келечеги алдында эмес, акимдик алдында болуп калат. Биз талап кылабыз. Биз ошондо талап кылабыз. Кайда ошону коюп беришке. Бүгүн биз кетпейбиз. Ошону коюп бересиңер. Анан кийин Тынчтангыла. Жөн эле бир эме кыла бербейли. Бири-бирибизди да сыйлайлы бул жерде. Бул орозонун айында бири-бирибизди сыйлайлы. Жолдоштор. Ол тартипсиздик деген нерсе болбош керек биздечи. Чынын айтайын мен. Бул жерде мен деген мындан бир 2-3 жол сурадым. Ажы немени Акрамды көргөн жокмун өзүнчү. Өзү ошондой чечим келди деп ыймандай мына чындыкты айтып атат, мага ушуну айтты. Ушундай чечим келди. Мен чарчап турмун. 8-9 жыл иштейм. Адам катары мен чарчап турмун. Ушунча жерде ушу талаш тартыштарда, жер талаш, башка маселелерде жүрүптүрмүн деп өзү чечим кылыптыр. Жаран катары, а жаран катары конституцияда, баш мыйзамда ар бир кишинин өзүнүн укугу бар да. Мен жана жогоруда айттым. Кандай чечим чыгарса да өзүнүн укугу бар да. Туурабы? Анан эми мындай калганда, урчугур эмес да, мына дагы бир жерге, дагы бир участокко керек болот алчы. Мисалы үчүнчү. Анан эми жөндөп элди алдаган жок деп сен мен мага бекер доомат кыласың. Тыштаңгыла, тыштаңгыла. Эмнеден тартипсиздик? Тыштаңгыла жолдоштор. Тынч, мен тартипке чакырам силерди. Бул эмнеден тартипсиздик? Кандай бул? Биринчи көргөн кишиге келип алып, эме Кудайдын улуу күнүндө келип алып, мына күнөө болсо. Болбойт мындай деген. Тыштаңгыла. Ал өзү тандоо кылып өзү кетсе, анан кайдан мен колунан жетелеп келе өзү. Өзү тандоо кылып өзү кетсе. Мен аны да көргөн да жокмун. И аны кетирген да жокмун. Ачык айтайын. Бул жерде. Анан бири-бирибизди колубузду кармабай, оң колуң менен келген ачууну сол колуң менен кармап, мындай сабырдуулук кылбайсыңарбы Кудайдын улуу күнүндө. Сабырга чакырам мен сиздерди, жигиттер. Көбү менден кичүү экенсиңер. Уят да, көп кичүү экенсиңер менден. Тартиптүү болбойлу кичине, тазалыкты деп. Азыр эле могул жерде сүйлөшүп атабыз. Могул жерде мондай көрүнүштөр бузган адамдарды тартипке чакыргыла, тартипке чакыргыла дейсиңер да. Кайра өзүңүздөр келип бизди каралайсыңар болбогон жерденчи. Адамды болбогон жерден каралайсыңар. Мындай болбойт, мен мындай көрүнүшкө чыдай албайм да. Принципиально адам катары айтарым. Аны колунан сүйрөп келип мен коюп бере албайм дагы, аны эмесине жарандык укугу жөнүндө мен жеке тыян акча чыгарып алам. Кетем деп тур адам кетет. Бир какой-то бир моментте мен деле кеткем кызып атты. Кайра дагы кетүүгө деле даярмын эгерде кемчилик чыгарса. Мен бул жерде бир тууганым да жок, кудам да жок, башкасы да жок. Ошо мен бир аягым үч бала менен келип турдум. Бир күндө, какой-то счастливый күндө мен деле кетем кызматтанчы. Эгер күнөөм болсо, кечирим сурап туруп жазып бергенге даярмын. Жок, күнү түнү иштеп, колдон келишинче аракет кылып атабыз. Колдон келишинче кылып атабыз. Ошон үчүн сиздердин алдыңыздарда жүзүм жарык, могу жердечи жүзүм жарык. Колуман келген аракетти кылып атам. И мен айыл өкмөттөрдөн ошону талап кылам. Колуңардан келгенди кылгыла, мекемелерден да талап кылам. Анан бири бирибизди ушу Кудайдын улуу күнүндө каралап күнөөлөгөндөн алыс болом, урматтуу, мындайча айтайынчы, мусулман бир туугандар. Андайдан аны бололу. Ошо давай сабырлуулукка чакырам, урматтуу жолдоштор. Эй, эмне, бул менен жашоо бүтүп калмак беле? Ушу менен жашоо бүтүп калабы? Андан кийин да бир жерге барып иштейт, дагы бир жерге барат. Адам өзү ошондой тиян акча чыгарыптыр, ошондой чечим чыгарыптыр. Жашоодо чечкин бир кадам ар бир адамдын алдында турат. Туурабы? Кызмат кызматка эле байланып калган адам эмес. Кызматтын баарын майын чыгар иште. Кызматың жокпу? Жарандык милдети такатка татыктуу жүр эл арасында. Чындыгын айтканда. Анан мен баарыңызды сабырлуулукка чакырам. Бул менен эле бүтүп калбайт жашоо. Айланардын любой жеринде эме болот. Мен ушунун баарын түшүндүрүп айтып койсом, бул эмелерге айыл башчылар. Урматтуу Жаңы элдин жаштары, Акрам акамдын өзүнүн колу, кааласаңар копиясын берет. Сүйлөй албайлы, сүйлөй албайлы, анан силер сүйлөйсүңөр. Иштен алдык деп жазылбы? Алган болсо, мына Акрам аканын арызы. Акрам ака ушул жерде отурат, экинчи этажда. Чыгып сурашыңар мүмкүн, сени зордоп жаздырдыбы же күч менен жаздырдыбы деп. Ар бир адам арызды өз каалоосу менен жазат. Акрам ака жаш бала эмес, же мектеп окуучусу эмес. Мынакей өзүнүн арызы, кааласаңар копия алып берем, алып чыга бересиңер. Рейдтин негизинде алынды деп кече чыкты го. Ким айтты ошол боюнча? Рейдтин негизинде. Ютубта турат ошол. Ютубту кара, Ютубту кара. Мен дагы ошол сөздү айтам. Мен дагы аким дагы башка дагы чакыртып иштен кетесиң деген жок. Акрам өзү чечим, мага мына Айнура арызын алып кирди, келип кичине дем алам деди, ошо боюнча мен арызын кол койдум. Акрам ажы жаш бала эмес, ушул жерде отурат. Акрам ажыга жамандык кылбагыла сураныч. Силерден сураныч. Силерден сураныч. Акрам ажыга дагы айтам. Силерден сураныч. Акрам ажыга жамандык кылбагыла. Мен билем муну. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген бүгүнкү чогулуштун катышуучулары. Мен баягы спорт зал боюнча кичине өзүбүздүн спортсмендердин көйгөйү бар да. Ону бул баарыңыздар билесиздер, сиздердин астыңыздарга киргенмин. Биздин бул спорт зал негизи Пахтабад Жаңы элине керек спорт зал да. Мына Арчыда, Жаңы Пахтабадда бизде спорт зал жок. Чындыгында ол керектүү нерсе да. Бул баардыгы ушу спортсмендердин көйгөйү. Бул керек нерсе. Анан баягындай чогулуш төрт адам келип бир нерсени өзгөртүп бере турган нерсе эмес. Ошону ушундай чогулуш кылайлы дагы элге салайлы. Ошо төрт адамдыкы макул болобу, ушунча элдики макул болобу. Мындан кийин ошондой кылайлы. Токтоп тургула. Спорт зал керекпи, керек эмеспи? Мына ушул элге салабыз. Эл эмне десе ошону кылабыз. Ошондой кылайлы. Мына мисалы жалганбаса айтсын мына спортсмендерчи. Керек, керек. Спорт зал керек, мисалы. Мына шу үч чоң айылдын спорт залы жок. Мына шу центрге келип ойнойбуз. Ошо урматтуу Пахтабад эли, ошо силер айтқан активисттер ошо фондке барып, кайрылып, WhatsApp'ын топтуруп, ошону жокко чыгарды. Силер да ошону тауып, WhatsApp'ын тауып, элди топтоп барып туруп, барга чыгарып келгиле. Сураныч силерден. Менге өкмөткө ошол спонсор түшкөнү жакшы. Мен аны жок кылганым жок. Муну фонд жок кылды. Силер да үч кыла, бардылар Бишкекке, алар окшоп, алар барыятты Бишкекке. Барып ошо Ибрагим деген менен сүйлөштүрүп, ошо спорт залды күчүңө жетсе восстановить кылып келгиле. Алар жок кылып келди. Силерден сураныч. Бул маалымат боюнча айтып өтүп кетейин. Атайын бир айыл өкмөтүбүзгө Ош облусунун орун басары Данияр Жаныкулов визити менен келген. Бу жерде 3, 4, 5, 6 адамды арыз менен келген. Бирок бүгүнкү күндө мени кече иштен алып койду. Бу жерде энди ошо кече атайын бир телекөрсөтүү аркылуу, YouTube каналдар аркылуу орун басар бу жерде айтып өтүп кетти. Уктам Акрамжан иштен алынды деп. Туура, мен кече өз арызым менен жазып туруп иштен кеттим. Себеби тепеден талап койду ошондой. Ошол талапты койгон үчүн мен бүгүнкү күндө иштен бошодум. Жогорку жактан дегенде кимдин талабы болду деп ойлойсуз? Жогорку жактан орун басар, Ош облусунун орун басары. Нурбаев боюнча ошол жанагы берилип кеткен 300 гектар жер Афганистанда туулуп өскөн адамга, бул жерге келип кийин кыргыз жарандыгын алган экен. Ушул Нурбаев таап алып барган инвестор. Ошол адамга мыйзамсыз берилип кеткен 300 гектар жерди аныктап, иликтеп, тактап берүү боюнча ал жерге жайыт жерлери болгон, андан тышкары айыл чарба убагында кайракты жерлер болгон. Ошол чет өлкөлүк жарандарга берилип кеткендиги боюнча ал анда менде Араван районунун борборунда Кыргыз Республикасы президентинин ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдиновдун эл менен болгон жолугушуусунда элден кайрылуу болгон. Ошол нерсени мыйзам чегинде териштирип бериңиздер. Себеби элдин үлүш жери, кайракы жер, жайыт жерлер толугу менен чет өлкөлүк жаранга берилип кетти деген маселени коюшкан. Ошонун натыйжасында анан барып биз ал жерге ошол 300 гектар жерди текшергени райондук деңгээлде комиссия түзүлүп, андан кийин биз ошол жерди текшерүүгө барганбыз. Анан ошонун натыйжасында көп нерсе аныкталып чыкты. Ошол 300 гектар жер аянты мыйзамсыз чет өлкөлүк жаранга берилгендиги. Себеби алар бир дагы мамлекеттик органдан уруксат кагаз алган эмес. Ошол чет өлкөлүк жаран келип инвестор болом деп, инвестиция салам деп деген ой менен келген деп атат, ошону менен алып келген деп. Бирок инвестиция салып аткан адам, инвестор кандай гана болбосун Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын сыйлаш керек. Кыргыз Республикасынын жарандарынын мыйзамдык укуктарын сыйлаш керек. Анан Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын гана чегинде иш алып барыш керек. Эч бир жерде жазылган эмес. Инвестор миллион салабы, миллиард салабы Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын, Кыргыз Республикасынын жарандарынын укуктарын тебелеп, тепсеп келип иштей берсин деп эч жерде, эч кандай жарлыкта, эч кандай мыйзамда жазылган эмес. Биз бир гана нерсе мыйзамдуулуктун сакталышын, мыйзамдуу талаага кайтып келүүнү гана талап кылып атабыз. Ошондой эле жер, мына 300 гектар жер Алиянаров айыл өкмөтүнөн берилип кеткен. Берилгенден тышкары тегерегинин бүт бардыгы мыйзам бузуу менен жер кодексин сактабай, жерге жайгаштыруу мыйзамдарын сактабай туруп, жер кыртышын бузуу менен тегеретте аң кылып казып таштаган 300 гектар жерди. 300 гектар жердин аянтын тегерете касканда канча гектар жерди жер кыртышын талкалап бузуп таштады. Бул эч бир жерде мамлекеттик органдан уруксат алынган эмес. Бул Алиянаров айыл өкмөтүндөгү эле 300 гектар жер. Андан тышкары 200 гектар жер мына Нурабат айыл өкмөтүнүн ошол эле Whitestone Company жоопкерчилиги чектелген коому директору Шамсулла Хабибулла дегенди Нурбаев Жалалидин апарып, мына ушул инвестор, силер дагы өзүңөрдүн айыл өкмөтүңөрдөн 200 гектар жер бергиле. Ал жерден дагы 200 гектар жерди алып, тегерете тегерегин касып, Алиянаровдагыдай кылып туруп касып, бүт мыйзам бузуу менен бир дагы уруксат кагазы жок, ошол жерге алып барып ишке салган. Анысы аз келгенси бир тыйын салыгын, акысын дагы, андан тышкары айылдын жашоочуларына, айыл өкмөттүн жашоочуларына бериле турган социалдык пакетти бир тыйын акчасын төкпөй келген ушул убакка чейин. Бир канча жолу буларга кайрылуулар жазылган экен. Мына бул Юсупова айыл өкмөтүнөн берилген 200 гектар жердин мына келишими. Мынакей. Юсупова айыл өкмөтүнөн дагы 200 гектар жерди келишим менен кылып атат. Мына бул Юсупова айыл өкмөтүнүн счет фактурасы, тигилерге счет калькуляция берип атат. Бизге төгүп койгула, карызыңар туруп атат, ижарадан төкпөй жатасыңар, социалдык пакет төккөн жоксуңар. Кийин бизде мыйзам менен суралабыз. Бизге төгүп койгула деп суранып жазып атат. Эч ким эч бир тыйын төккөн эмес. Булардын неме берген запросуна жооп да келген эмес. Мына Нурабат айыл өкмөтү жазып атат. Акчаңарды төгүп койгула, силер бизге карыз болуп атасыңар. Бир дагы катка жооп келген эмес, бир дагы сом акча ал жерге төлөнгөн эмес. Келишимдеринин бүт бардыгы мыйзам бузуу менен түзүлгөн. Мынакей. Мынтип жазып атат: Азыркы күнгө келип жогоруда аты аталган жайыт жери боюнча ижара акысы төлөнбөгөндүгүн жана түзүлгөн меморандум боюнча айыл өкмөтүнүн социалдык жактан инфраструктурасын жана агрардык жактан өнүгүүсүн жакшыртууга, айыл өкмөтүнүн аймагындагы айылдардын тургундарын жумуш менен камсыздоо болгон эмес. Ошондой эле айыл өкмөтүнүн аймагындагы айылдардын тургундарына материалдык жактан колдоо көрсөтүү үчүн жылына 130 000 сом акча каражатын бөлүп беребиз деген сөзүнүн бирөөсү дагы аткарылбагандыгын билдиребиз. Ушунун негизинде азыр айыл өкмөттөр компаниянын жетекчилигине каттарын жазып атат. Биз бир тараптуу келишимди бузуп, ал жерлердин баардыгын кайра муниципалдык менчикке алабыз. Себеп дегенде, силер келишимде көрсөтүлгөн бир дагы мыйзамдуу өзүңөргө жүктөлгөн милдеттерди аткарган жоксуңар деген чечимин чыгарып, айыл өкмөттөр кат берет. Айыл өкмөт токтомун чыгарып, ал жерлер кайра муниципалдык менчикке алынат. Себеп дегенде, Кыргыз Республикасынын аймагында мыйзамсыз, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын тепсеп, элдин мыйзамдуу укугун тепсеп иштегенге бир дагы инвесторго укук берилген эмес. Бул Кыргыз Республикасынын президентинин тапшырмасы, Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы өкүлүнүн талабы. Биз мыйзам талаасында гана иш алып барабыз. Эгерде Ош облусунун аймагында жашоочуларга, Ош облусун өнүктүрүүгө, өстүрүүгө салым кошом деген мыйзамдуу, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына баш ийген инвестор келсе, биз толугу менен колдоп, алардын мыйзамдуу кызыкчылыктарынын бүт баардыгын колдоп бергенге даярбыз. Эгерде биздин мыйзамдарды сыйлабаса, өзүндө түзүлгөн келишимдердеги көрсөтүлгөн өздөрүнүн аракеттерин, милдеттерин аткарбаса, анда кечирип койсун. Анда мындай инвестордун, менин оюмча, эч кандай, эч жерде кереги жок. Ал жерге кайсыл чөп эгилип атат, ал жерде эмне болуп атат, эч ким билбейт. Себеби бир дагы мамлекеттик органдын бул жерде уруксат кагазы жок. Мынакей, мен сиздерге бир нерсени окуп берейин. Мына, мамлекеттик органдардан келип түшкөн кагазды. Булар эмнени тиги дело го тиркеп коюшкан. Мына, биз сүйлөштүк, бүт баардык мамлекеттик органдар уруксат кагазын берди деп туруп, булар элдин баардыгын алдап, мына моундай документтерди тиркеп атышат. Мынакей, мен Юсупов айыл өкмөтү, Араван району, башчысы айыл өкмөттүн Н Абдыраимовдун мына колу менен коюлган кат билдирүүнү алып атат. Whitestone Company ЖЧК тарабынан 25.04.2022 жылга карата аткарылган иштери аталган 200 га жер тилкесин айдоо жасап, бирок ушул күнгө чейин эгин эгилген жок. Ижара келишиминдеги ижара акыны жана меморандумдагы төлөмдөр төлөнгөн эмес жана жумушчу үчүн бир дагы айыл өкмөттүн аймагындагы жашаган жарандар тартылган эмес. Whitestone компания ЖЧКсына ижара келишиминдеги төлөмдөрдүн төлөө боюнча бир нече жолу эскертүү берилген, бирок жооп жок. Билдирүү. Бул айыл өкмөттүн билдирүүсү. Экинчиси, булар жазып атат. Мамлекеттик органдарга деп уруксат кагазын алыш керек да, мамлекеттик органдардан. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттиги не булар кат жазган экен. Анан алар жооп берип атат. В связи с тем, что указанные виды не являются чужеродными ГАООСЛХ, был кыскартылганда Государственное агентство охраны окружающей среды лесного хозяйства, не возражает дейт вышеуказанных видов на территории Ошской области при соблюдении технологии посева, согласовании соответствующими научными организациями, органами государственной службы по карантину растений в республике и органами местного самоуправления деп жазып берип атат. А булар ушунун бүт баардыгын калп эле биз мына уруксат кагазын алдык деп, ушуларды көрсөтүп, чуркап жүрүп атат. Болгон нерсе, ал жердеги жана жерден келип чыккан талаш бул ушундай. Экинчи маселеси, эмеде тиги Нурбаевдардын маселесине келип такалалы. Мына, бул Нурбаевдин бир маселеси. Бул жерде Нурбаевдин Жаныбек Паяздинов деген бир тууганы ушул компанияга ортомчу болуп чуркап жүрөт экен. Бүгүнкү ал адам прокуратура органдарында иштейт экен бизде. Мен бүгүнкү угушума караганда, ошол адам ортомчу болуп бүгүн чуркап жүрөт экен, мен ошолорду алып келгем деп. Айыл өкмөттүн өзүндө, анан айыл өкмөткө тиешелүү сыртындагы ишканалардын бүт бардыгында 11 Нурбаевдардын туугандары иштейт. Мен өзүм муну факты менен дагы социалдык түйүндөрдү айтып бердим. Эгер кааласаңыздар, ар бирин сиздерге дагы айтып берем. Эгерде чындап ушуну алып чыгабыз, эфирге көрсөтөбүз, кыркпайбыз, биз өзүбүзгө эле керектүү жерин эптеп тартып алып, анан ошол жерди чыгарып, тигилердин сөзүн сүйлөйбүз десеңиздер, анда кереги жок. Жок, биз калыс көрсөтөбүз, ушунун баарын чыгарып беребиз десеңер, мына мен ар биринин фамилиясын, атын, кайсы кызматта коюлгандыгын, баардыгын айтып бере алам. Өзү, агай, өзү новостиде 25 секундка чейин кетет го. Просто экинчи тарапты алайлы деп эле чалышкан окшойт. Анан билбейм. Мунун эми азыр канчасы кетет, билбейсиңер, туурабы? Ооба, мен билбейм. Эми мунун азыр ортосун гана алат. Мына ошого бир ишенип койгула, мына куттуу жерде турабыз. Өзүнө керектүү жерин алат дагы, барып келген журналист анан ошону берет. Себеби алар ошол жактын чакыруусу менен барган бүгүн тиги жыйынга. Ошол жактын чакыруусу менен, ким чакырган, кантип чакырган, анын баардыгын биз уже уктук. Жалаң Нурбаевдин бир туугандары, куда сөөктөрү, жээндери, таекелери, тагалары, бүт баардыгы ошол жерде жумушта отурат. Мен анын баардыгын социалдык тармактардагы видео кайрылууларында толугу менен көрсөтүп бердим. Биздин бул жерде Нурбаевдарга тиги каршы же болбосо ошолорду казып, атайын ошонун үстүнөн гана текшерүү жүргүзүп атат деген нерсенин бүт баардыгы бул жөн гана кызыктар тараптардын чыгарган жомогу. Себеп дегенде, мындай текшерүүлөр, мына өзүңөр социалдык тармактардан көрүп атасыңар, биз ушундай сөздөр артыбыздан мыйзамсыз жөн эле ушак сөздөр айтылбасын деп атайын видеолорду алып барып, ошол жерлерге социалдык тармактын өкүлдөрүн алып барып, ошол жерге тарттырып, элге ачык жарыялап атканыбыздын жыйынтыгы эмеси, натыйжасы дагы ушу да. Биз элге ачык болсун деп атабыз, бүт бардык нерсе ачык жетсин деп. Мына Ноокат районунда, Өзгөн районунда, Араван районунда, Кара Суу районунда бир катар айыл өкмөттөр текшерилди, бир катар мекеме, ишканалар текшерилди. Бардык жерде мыйзам бузган жетекчилердин бүт баардыгы кызматтарынан алынды, өздөрүнүн жазаларын тартып атышат. Мына бүгүнкү күндө Алянаров айыл өкмөтүнүн орун басары Өктамов Акрам деген жигиттин кызматтан алынышы боюнча дагы бир топ сөз болуп атат. Өзүнүн арызы менен кетирилген кемчиликтерин мойнуна алып, жазып берген арызынын негизинде ал жерге буйрук чыгып, айыл өкмөттүн буйругу менен ал кызматынан кетип, кайра ордуна жаңы кызматкер дайындалды. Бүт бардык кагазга ошол Акрам Өктөмов кол койгон. Бир да кагазда башка адамдардын колу жок. Жалаң эле ошол Розали Кудайбердиев деген Нурбаев Жалалидиндин бир тууган иниси, айылдык кеңештин төрагасы, ошонун төраганын печати менен, айылдык кеңештин печати менен төраганын колу, анан жалаң ошол Өктөмов жанагы Акрам беле, ошол жигиттин колдору бүт бардыгы. Азыр булар жумушунан эле алынып коюлбастан, тергөө органдарына бардык кагаздарын биз өткөрүп беребиз. Мына азыр дайындап атабыз. Кыргыз Республикасынын президенттин администрациясына, министрлер кабинетине толугу менен кызматтык кат кандай болгон, кантип булар мыйзамдарды бузган, кантип Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын тебелеген, мына бүт бардыгын азыр фактылар менен дайындап атабыз. Ушулардын баардыгы кеткенден кийин биз аны укук коргоо органдарына өткөрүп беребиз. Мындай өзүм билем, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын тебелеп тепсеп, өзүнүн элинин кызыкчылыгын эмес, чөнтөгүнүн, курсагынын кызыкчылыгын ойлогон айыл өкмөттөр, зам айыл өкмөттөр жумушунан эле кетип калбастан, буларга кылмыш козголуп, кылмыш жолуна тартып жооп бериш керек булар. Биз ошонун үстүндө иштейбиз. Жана Нурбаев менен өзүңөрдүн жеке бир келишпестик бар деп атат да. Жана туугандар чыгып айтып атпайбы? Ошого кандай жооп бересиз? Нурбаев менен, Нурбаев Жалалидин менен менин ортомдо ысык дагы болгон эмес, суук дагы болгон эмес. Мен ал киши менен жакын мамиледе дагы болгон эмесмин, алыс мамиледе да болгон эмесмин. Бир гана жолу көргөм, районго барганыбызда ошол айыл өкмөтү экен ал киши. Алянаров айыл өкмөтүнүн башчысы деп аким биз менен тааныштырган. Башка ортобузда ысык суук дагы болгон эмес. Мен ал кишиге тааныбайм дагы мындай алган. Ага бир эрегише турган, ага бир артынан түшө турган бизде негиз дагы жок. Болгону биз ушу мыйзамдын гана чегинде иш алып баруунун аракетин көрүп атабыз. Мыйзамды бузду Кыргыз Республикасынын мыйзамы. Ал Нурбаевпи, Эшматпы, Ташматпы, Кыргыз Республикасынын мыйзамынын алдында жооп бериш керек. Ошондо агай жанагы цех боюнча дагы, тиги цех боюнча сөздөр болуп атат да. Мунун айыл өкмөт частный экен, айыл өкмөткө өткөрөбүз деген сөздөр болуп атат экен. Ушу именно сиз жактан ушундай сөз болду деп элдер айтышты да. Тигүү цехи боюнча мындай да, бул жеке менчик компанияга документтерин оформить этишип, 49 жылга арендага берген экен. Жерди арендага берген, 250 жумушчу орун менен 250 элди камсыз кылабыз деген ошол жердеги жергиликтүү тургундарды. Бүгүнкү күнгө чейин ал жер иштебей турат, тигүү цех. Ар кайсы шылтоолорду айтып атышат, баягы жабдуулары келбей атат, анан ана келатат, мына келатат деп атат. Ошол цехтерге чейин баардыгында тиги Жалалидин Нурбаевдин бир туугандары иштеп атат. Директор болуп, зам директор болуп, ошол жерде снабженец болуп, жалаң ошол кишинин бир туугандары жүрөт. Эгерде эл үчүн иштейм десе, эл үчүн кылып атам десе, ушу элге бир шарт түзүп берип атам деген адам эмне үчүн өзүнүн бир туугандарын жалаң жумуш менен камсыз кылат? Алианаров айыл өкмөтүнүн аймагында ушу Нурбаевдардан башка иштей турган, муктаж болгон жумушка, айлыкка муктаж болгон адам жок. Маселе ушул жерде келип чыгып атат. Ким гана болбосун, мыйзам алдында өзүнүн ишин так аткарса, ага эч кандай кине да коюлбайт, ага эч кандай суроо дагы болбойт. Ырас, мыйзам бузуп, Кыргыз Республикасы мыйзамдарын тебелеп, өзүнүн курсагы чөнтөгү үчүн аракет кылдыбы, демек ал мыйзам алдында толугу менен жооп бериш керек. Мен ойлойм, ал жооп берет. Өзү агай.